Ассалам алейкум, ассалам алейкум, туугандар. Бул төмөөндүк жигит, аты Нурдин. Туугандар, мекендештер, аябай жоош, аябай скромный бала да. Кыргызчасына унутуп калдым, мени эме кылып койгула комментарий менен. Аябай жоош бала, анан ишине тың бала экен, ичпейт, чекпейт. Жылы 98-жылкы бала, бирок үйлүү болду, мына үй алды буюрса. Бирок бир айыбы бар да ушул баланычы, ошол айыбын айтып коеюн дедим эле. Бул үйлөнө элек экен, эй. Ушул бою 1,83, көкүрөктүү, баягы кандай десем, ичи таза, тар эмес, пейили аябай жакшы адам. Мага жакты да адам катары. Ошого ушуну уйлап үйлөп коелучу, ушул баланы үйлөп коелучу. Ушуга бияка келип атып сүйлөшүп калган, сүйлөшүп койгон, ата энеси сүйлөшүп койгон кыз Россияга кетип калганын билип калып же башка себептер менен болуппу, той боло турган жерде бул бала үйлүү болоюн деп келип, үйлүү болуп туруп, эми ал жака барайын десе, ал жактан келин ата энелери кечирим сурап, балдарыбыз, кызыбыз жаш болуп калат экен, кийинирээк, дагы бир аздан кийин турмуш курат, азырынча окусун деп айтып коюшуптур. Ошондуктан ушул бала азыр бойдок. Ушул баланы үйлөп коелу. Балким, менин көрөрмандарымдын ичинде ушул баланы карачы бери, ушул карасаңыз, ай, ушул жигитти бир сүйүп калган же көрүп калган, бир таанышам деген кыздар чыгып калат. Төмөндөн болот, Кызыл Кыядан, жакын жайлашкан айылдардан. Аты Нурдин, жылы 98, бою 183 сантиметр. Жакшы бала, жоош бала. Номерин айта кетсең, WhatsApp номериңди. Мен WhatsApp номерин жазып коем. Ушул баланы үйлөп коелучу. Кана, бир бул бала үйгө барып, тез арада үйлөнүп кайтып келиш керек өзү. Биякта үй даяр буюрса. Үйүнү бир аз сарайларын оңдоп, бир киргенде 50 бука байлайм деп атат буюрса. Ошого жараша каражаты бар, жок болсо мен дагы кошулам, жардам берем. Ошого бул балага жакшы, өзүгө окшош, ичи таза, тар эмес келин болсо, мына ушул жерде биригишип, чоңоюшуп, кандай десем, биригишип, балалуу болушат, тойлорду кылышат. Балким, кыздар, көрүп жаткан болсоңуздар, ушул баланын WhatsApp номерин жазам, бир таанышып көрүңүздөр. Жакшы болсо, балким, сизге жагып калат, сиздерге эртеги той болуп калышы мүмкүн, Кызыл Кыя жакта барып калышыбыз мүмкүн. Макул, саламатта болуңуздар. Рекламаны кылган жокмун, жөн эле сунуш катары ушул балага бир видео чыгарып коелу. Барышына келин даяр болсо, таанышып калышса, келишип калышса, тойлор болуп калат ушу. Анан үйлөнүп, келини менен бияка келип калышы мүмкүн, эгерде эмелери келишип калса. Макул, баарыңыздарга саламат болуңуздар. Чоң салам Алтайдан. Нурдин.